Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, урматтуу Талас шаарынын тургундары жана биздин каналдын подписчиктери! Бүгүн мына сиздерге ходовой жерден под бизнес болгон жер сатыкка чыгып жатат. Бул жер автомойка салынып башталган жер, вулканизациясы дагы бар. Жанында дагы эки автомойка салып иштеткенге, мына өзүңүздөр көрүп турган жерге дагы бир автомойка салып иштетсеңиздер болот. Мына ушул жер бүгүн сатыкка чыгып жатат же болбосо арендага берилет. Эгер туугандарыңыздар жана досторуңуздар ушундай жерлерди издеген болсо, ушул видео менен бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Бул жердин размери 8ге 10 жана ошо автомойка менен вулканизация, керектүү оборудованиялардын баардыгы бар. Аларды ушул видеонун алдында дагы көрсөтө кетебиз, кандай оборудование бар экенин. Арт жагы болсо, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, автовокзалдын ичи болуп калат. Бул жака ошо автомойка ачсаңыздар, машина келип токтогонго ыңгайлуу жер деп эсептесек болот. Бул жерде слив бар, суусу бар жана канализациясы бар жер. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр ушу сол жак беттеги автомойка салынып башталган, токтолуп калган, бирок бул жагына жаңы дагы бир автомойка салып иштетсеңиздер болот. Ал эми бул ортодогу турган вулканизация болуп калат. Ушул жерге дагы вулканизация ачсаңыздар ыңгайлуу, эки жагын мойка кылып коесуздар. Эки мойка салсаңыздар, бул жерге кенен батат. Бул жагында ушу жаңы салынып келаткан автомойка салынып токтоп калган жери болуп калат. Урматтуу туугандар, ич жагын дагы кененирээк көрсөтүп коелу. Мына бул алды жагы ошо автомойкага салынып келаткан, ылайыкталышып салынып келаткан жер. Ал эми үстү жагы өзүңүздөр көрүп тургандай, үстү жабылып калган. Мынакей ушул жер бүгүнкү күндө сатыкка чыгып атат. Бул жердин сатып алам деген болсоңуздар, бул жердин варианттары бар, варианттарын да карашат, баардык варианттын түрүн карашат. Бул жердин адреси, урматтуу туугандар, Талас шаары, автовокзал, Ленина көчө менен Крупская көчөнүн кесилиши болуп калат. Ленина менен келгенде эле, ушу Алексеевка жана Көгөй жака кеткен жолго кайрылганда эле сол жак бетте турат. Мына өзүңүздөр көргөндөй, жанында дагы бир мойка бар. Мына ушул жер бүгүнкү күндө арендага же болбосо сатыкка варианттары менен чыгып жатат. Ушул жерге кызыксаңыздар, экрандагы номерге же төмөндөгү номерлерге кайрылып, Элгиз деген таксырга чалып, кененирээк маалымат алып, баасын сурап, варианттарыңыздар болсо варианттарын айтып, келишим түрдө ушул жерде арендага же сатып алсаңыздар болот. Бул жердин условияларын, эмнеси бар, дагы бир кайталап кетейли. Бул жерде канализациясы бар, суусу бар жана слив бар. Мына азыр экранда көрүп турган баардык оборудование, автомойкага жана вулканизацияга керектирүүчү оборудованиянын баардыгы бар. Ошо арендага ала турган болсоңуздар дагы, ушу төмөндөгү номерлерге, экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот.